Мебельный цехке кош келиңиз. Биз Баткен районунун Бужум айылында жайгашканбыз. Буга чейин 6 жыл бою үй шартында мебель жасап келгенбиз, бирок каражаттын жетишсиздигинен цех ача албай жүргөнбүз. Ошол мезгилде ПРООНдун грант берет дегенин угуп калып, Инстаграм баракчасынан кокус эле заявка таштап, биринчи турдан өтүп, биринчи турга ушул кромкоопрессовочный станокду сатып берди. Экинчи турга материал сатып алганбыз. Бул биздин мебельный цехибиздин дагы да өнүгүшүнө өтө чоң жардам берди. Азыркы күндө биздин кардарларыбыз абдан көп, сапаттуу мебелдерди жасап чыгарып атабыз. Мен көбүрөөк продажа жана маркетинг жагына жооп беремин. Мисалы үчүн, сырттан кардарлар келгенде бизде бул жерде чертеждер бар. Мына ушундай мебельный чертеждердин баары даяр. Аларга дизайнын көрсөтүп туруп, кандай болуш керек, кандай типте болуш керек, баарын тандап жасап бергени жардам берем. Грант менен кошо ар түрдүү тренингдерди өттүк. Ал тренингдердин бизге пайдасы өтө көп болду. Мисалы үчүн, кандай сатыш керек болду. Азыркы күндө биздин өзүбүздүн Инстаграм баракчабыз бар. Ал жерден дагы биз кардарларды таап, өзүбүздүн мебелдерди сунуштап. Бизде беш балабыз бар, эң кичинекейибиз 1 айлык болду. Бирок ага карабастан мен азыркы күндө жумушка чыктым. Бул биздин семейный бизнесибиз болгондугуна байланыштуу жумушту дагы, бизнести дагы чогуу алып кеткени өтө чоң мүмкүнчүлүктөрдү берип жатат.